Азиядағы өзірі әрекеттен аракеттенүү жана ишеним чаралары бойынша кеңешмесин чакырууну тура 30 жыл мұрда Қазақстан демилгелеген Марекелік датада кеңештин алтынчы саммиті аталған өлкөнүн төрагалык астында өтті. Бұлар аралықта форум көп тараптуу қызматташтықтың аянчасы жана заманбап дипломатияның институту болып қалды. 1999 жылы кеңешке 15 мамлекет мүчө болсо азыр катары кеңейип 28ге жетті. бул дүйнөлүк коомчулуктун арасында кеңештин беделин уламдан улам жогорулап жатканынын далили кеңештин катарына кувейт кошулду сегодня мы живем в условиях беспрецедентного геополитического шторма бүгүн биз болып көрбөгөндөй геосаясий бороондо жана күчөгөн дүйнелік экономикалық қаатшылықта жашап жатабыз Бұл көрүнүш бұға чейін глобалдық дисфункция деп аталып келген менимче биздин алдыбызда тұрған өзгөчө маанилүү милдет бул мурда болып көрбөгөндөй коркунучтардын алдында эл аралык мамилелерде туруктуулукка туруктуулуктун комплекстүү және туруктуу системасын қамсыз кылууда ишенимге негізделген қызматташтықты түзүү жана тереңдетүү керек мындай чақырық жасаған президент садыр жапаров абройлуу регионалдык уюмдар чыр чатактарды болтурбоого толық әрекет қылбай жатқандығын белгіледі. сегодня на пространстве нашего формата сохраняются традиционные вызовы и угрозы безопасности которые проявляются в новых гибридных формах бүгүнкү күндө биздин форматтын мейкиндигинде жаңы гибридтик формаларда көрүнгөн салту, коопсуздук чакырыктары жана коркунучтары калууда коронавирустук пандемиянын таасиринен толық чығалек, глобалдық экономика азыр эл аралык чыңалуудан улам жаңы соккуларды баштан кечирүүдө тилекке ғаршы иштеп жаткан абройлуу регионалдык уюмдар аймактагы стабилдүүлүккө түздөн түз таасир этүүчү болтурбоо болгон мүмкүнчүлүктөрдү жана механизмдерди ишке ашырууга аракет кылбайт В климат аларга последнее время в разных регионах мира включая и пространство совещания по взаимодействию мерам доверия в азии наблюдались природные катаклизмы в виде наводнений селей акыркы убакта дүйнөнүн ар кайсы региондорунда анын ичинде ао ич мейкиндигинде табигый кырсыктар суу ташкындары селдер жер көчкүлөр жана жер титирөөлөр түрүндө байкалып алар чоң кыйроолор жана адамдардын өлүмүн алып келди бизде бул татаал табигый процесстерге ыңгайлашуудан башка альтернатива жок ушуга байланыштуу биз биринчи кезекте ау ичкке мүчө мамлекеттердин урматтуу мамлекет жана өкмөт башчыларына ошондой эле биздин досторубузга буунун башкы ассамблеясы тарабынан эки миң жыйырма экинчи жыл тоолорду туруктуу өнүктүрүүнүн эл аралык жылы деп жарыялоо боюнча демилгебизди колдогондугу үчүн терең ыраазычылык билдиребиз өз сөзүндө мамлекет башчы технологиялық прогресс санариптик коммуникациянын жаңы чөйрөсүн түзгөнүн ал кызматташуу жана өз ара аракеттенүү үчүн гана эмес маалымат чөйрөсүндөгү жаңы коркунучтардын да талаасы болуп калганын белгиледи многообразие противоправных деяний совершаемых с использованием информационно коммуникационных технологий выходящих на глобальный и транснациональный. маалыматтык коммуникациялык технологияларды колдонуу менен жасалган мыйзамсыз аракеттердин түрлөрү кеңейип дүйнөлүк жана транс улуттук деңгээлге чыгууда мындай шарттарда аларга каршы күрөшүү үчүн жалпы аракет жана кеңири кызматташтык керек азиядагы өз ара аракеттенүү жана ишеним чаралары боюнча кеңешменин алкагында кыргыз тарап маалыматтык коммуникациялык технологиялардын коопсуздугу жана аларды пайдалануу жаатындагы кызматташуу боюнча лидерлердин декларациясынын жоболорун практикалык ишке ашырууга даяр саммит дүйнөлүк саясаттагы жана экономикадагы чоң өзгөрүүлөрдүн фонунда өтүп жатат азия чөлкөмүндөгү өлкөлөр дүйнөлүк экономикалык өсүштүн локомотиви мы выступаем за развитие и процветание азии биз азиянын гүлдөп өнүгүшүн жана бул үчүн өз ара пайдалуу соода жана инвестициялык кызматташтык үчүн кеңири ачык мейкиндикти түзүүнү экономиканын түрдүү тармактарында кызматташтык байланыштарын кеңейтүүнү жана тереңдетүүнү жактайбыз президент садыр жапаров кыргыз тараптын экономикалык өлчөмдүн соода жана инвестиция тармагындагы тең координатору болуу чечимин белгиледи кыргыз тарап бул жаатта жемиштүү кызматташтыкты күтөт иш чара казакстандын эгемендүүлүк сарайында өттү саммитке кеңешмеге мүчө мамлекеттердин байкоочу өлкөлөрдүн байкоочу уюмдардын өнөктөш уюмдардын делегациялары катышты бактыгүл султанбек кызы азамат жапаков ала тоо жыйырма төрт